Ассалому алейкум, каналдын катталуучулары! Дагы бир ирет сиздер менен көрүшүп турганыбыз үчүн кубанычтамын. Daewoo Tico үлгүсүндөгү автоунаа, чыгарылган жылы 1996, кузов хэтчбек, 5 ВД, чыгарылган жылы 96, эч кандай салымдын кереги жок, түсү күмүш түстө. Азыркы баасы 115 000 сом, долларга 1600 доллар. ВАЗ Лада 2107, чыгарылган жылы 2011, пробеги 119 000 километр, түсү күмүш түстө, түртүү күчү 1,6 литр, ичүүчү суюктугу бензин. Азыркы баасы 190 000 сом, долларга 1700 доллар. Эч кандай салымдын кереги жок, техосмотрдон өткөн, налогу төлөнгөн. Toyota Corolla үлгүсүндөгү автоунаа, чыгарылган жылы 2003, пробеги 215 000 километр, кузову седан, түсү күмүш түстө, түртүү күчү 1,4 литр, ичүүчү суюктугу бензин, коробкасы механика, рулю сол жагында, абалы эң жакшы, эч кандай салымдын кереги жок, техосмотрдон өткөн, налогу төлөнгөн. Азыркы баасы 335 000 сом, ал эми доллар менен эсептегенде 4700 доллар. Toyota Camry 5 үлгүсүндөгү автоунаа, чыгарылган жылы 2001, пробеги жазылбаптыр, кузову седан, түртүү күчү 2,4 литр, ичүүчү суюктугу бензин, коробкасы автомат, рулю сол жагында, абалы эң жакшы, эч кандай салымдын кереги жок, техосмотрдон өткөн, налогу төлөнгөн. Азыркы баасы 7000 доллар, сомго 488 000 сом.